Бисмиллахи рахмани рахим. Сөзүмдү мээримдүү, ырайымдуу Аллахтын ысымы менен баштаймын. Саламым жалпы кыргыз элине, момун мусулман бир туугандарга, жети областта, дубанда жашап жаткан бир туугандарыбызга, чет мамлекетте жүргөн мекендештерибизге саламыбыз болгон болсун. Ассаламу алейкум рахматуллах ва баракату. Урматтуу кыргыз элим, урматтуу момун мусулман бир туугандарым, ар дайым баардыгыңыздарды ынтымактуулукка, биримдүүлүккө чакырып кетем. Бир туугандарым, келиңиздер, биригейли, ынтымак болойлу, ынтымак бар жерде ырыскы бар, урматтуу бир туугандарым деп. Өзү кичинекей эле калк болуп алып бөлүнүп келет экенбиз да. Бирок негизи биздин биригип ынтымак болгон бир туугандарыбыздан бар, бөлүнгөн бир туугандарыбыздан бар. Өзү негизи тартип ушундай, өзүчө баардыгы эле ынтымак болуп калса дагы да болбойт да, урматтуу бир тууган. Ушул нерсеси менен кызык болуп турат, урматтуу бир туугандарым. Мен кечээ көпөстөргө каршы деп жана 120 депутатты айтып чыкпадымбы? Короче, келсеңер деле силерге толук жок, барып кууп чыгабыз депчи. Анан кечээден бери, бүгүндөн бери баягындай мен как будто корко тургандай скрытый номер менен чалып алып, каяктасың депчи. Эй, мен Жалал Абадтамын, мени баары эле билет го, айнанайын, кудай тобо кылдым, жаман кызык эле адамсыңар а. Анан кийин мындай эле бир башта бир өлүм, урматтуу бир туугандар, мен силерге айтып кое берейин дагы элечи. Анан жана Ютубтун аркасында отуруп алып жаман комментарий баягы жазгандар башка аттар менен аман эле болгула да силерчи. Силердин колуңардан богам келбейт, бок келбейт. Ишенесиңерби ушуга? Ишенесиңер, билесиңер силер анычы. Силер баягындай жашынып 120 депутат да баягы ичинде жаман көпөстөрдү колдогончу. Мен айттым, урматтуу бир туугандар, мен сөзүмө жооп берем. 120 депутаттын баардыгы жаман эмес. Ичинде өтө жакшы инсандарыбыз бар. Жакында алардын атын атайбыз. И жамандардын дагы, жаман көпөстөрдүн да атын атайбыз. Урматтуу бир тууганым, антип мени коркутпай эле койгула. Бир башта бир өлүм бар. Мен коркпойм эч качан. Мен ар дайым өлүмгө даярмын. Ажал жеткен күнү өлөбүз. Андан башка выход жок. Ажалдан эч ким качып кутула албайт. Бирок силер ошол чалып коркуткан адам, келсеңер эле мен даяр болуп турам да, мына даяр болуп берем да, мына уур депчи. Биз дагы даярбыз ошол нерсегечи, сен айткан нерсегечи. Кудайга шүгүр, колдоочу бир гана Алла гана болот. Алла өмүр берсе жашайбыз. Кайсы күнгө чейин. Ошон үчүн мындай сүйлөсөңөр дагы ойлонуп сүйлөгүлө. Мен коркпойм силерденчи. Мен до конца барам. Мен айттымбы, жаман баягы билинип турат депутаттар ким кандай экеничи. Келсеңер дагы эле айтам, убара болбогула. Местоңардан кууп чыгабыз. Мына ошо карапайым элдин алдында мен болом. Кечээ мен болом деп алсам, көрө албастыктар, сен боло албайсың дейт го. Мени молдо дебегиле, мен таксыр эмесмин. Мен таксыр эмесмин. Жөн эле Алланын ыраазычылыгы үчүн койгом. Биздин сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын сүннөтү. Аллаху акбар деп койдум, болду. Мен таксыр эмесмин, молдо дебегиле мени. Ошон үчүн аман болуңуздар. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатуху.